Ох ё, солга түштүм. Эй, Бакой! Эй, токто! Эй! Эй, эй, Каныкей! Эй, сага эмне жок? Чыкпайсың, Каныкей. Эй, ой. Эй, мозга, атам юбилейине алган чапанды эмне, онага кийгизип койдуң? Хотя башка кийими жок экен, полностью суу болуп калыптыр. Эмне, сууктан тоңуп өлсүнбү? Өзүм акыркы курткамдыкине Каныкейге бердим. Ошондо ичинде эч нерсе жокпу? Конечно, жаңы эле төрөлгөн ымыркай деп отурбайбы. Арак берагын чапанга тийгизип отурат экен да, скотина. Катя, кел, мен илип койбоюнбу, кургай элек окшойт аягына чейин. Аяшка, бирок, эй, күйөөңчү слишком слабый экен, э. Негизи эркек деген мындай кичине мындай закаленный болуш керек да, туурабы? Илгери биз армия кезинде, ё-моё, марш бросоктон бери, тренировкалардан бери мындай. Отурчу, отурчу. Сен армияда служить эттиң беле?